26 ноябрь. Иса биз үчүн сыйынат. Ошондуктан ал өзү аркылуу Кудайга келгендердин баарын толук куткара алат. Ал түбөлүк тирүү болгондуктан алар үчүн арачылык кылат. Еврейлер 7-бөлүм 25-аят. Бул аятта айтылгандай, Иса Машаяк биз үчүн арачылык кылуу үчүн түбөлүк тирүү болгондуктан ал бизди толугу менен түбөлүккө толук куткара алат. Башкача айтканда, эгерде ал биз үчүн түбөлүккө арачылык кылбаса, анда бизди түбөлүккө куткара албайт эле. Демек, биздин куткарылуубуз Иса Машаяктын түбөлүк ыйык кызматы сыяктуу коопсуз. Мына ушул себептен биз ыйык кызмат кылуучу пендеге караганда алда канча жакшыраак болгон ыйык кызмат кылуучу Исага муктажбыз. Иса Машаяктын кудайлык табияты жана анын өлгөндөрдүн арасынан тирилгендиги анын түбөлүктүү ыйык кызматын коопсуз кылат. Демек биз куткарылууну бир жолу ишке ашкан жана эч кандай аракетке ээ болбогон нерсе катары элестетпешибиз керек. Биз көбүнчө ушундай ойлойт эмеспизби? Куткарылуу биздин бир гана жолу жасаган чечимибиз менен, ошондой эле Машаяктын бир жолу өлүп кайра тирилүүсү менен гана чектелип калбайт. Бүгүнкү күндө да Иса асманда мен үчүн түбөлүккө арачылык кылып жаткандыктан менин куткарылуум ишке ашып жатат. Иса асманда биздин башкы ыйык кызмат кылуучубуз катары биз үчүн түбөлүккө сыйынгандыктан жана арачылык кылгандыктан биз түбөлүк куткарылууга ээбиз. Ал биз үчүн сыйынат жана анын сыйынуулары кабыл болот. Анткени ал өзүнүн кемчиликсиз курмандыгынын негизинде кемчиликсиз жол менен сыйынат.